Мен, Ишанкулов Бахадыр Маматкулович, 2012-жылдан бери Лейлек райондук Баластан балдардын билим берүү чыгармачылык борборунда сүрөт мугалими болуп иштеп келүүдөмүн. Мен мугалиммин. Сүрөт сабагынан мугалим болуу менин балалык чагымдагы кыялым болгон. Башкача болуу мүмкүн эмес эле, себеби мен балдарды абдан жакшы көрөм. Азыр мен үчүн чыгармачылык борбор — бул менин жашоом. Бул жер канчалаган эмоцияларга, кубанычка толгон жер. Балдар менен иштейсиң, өзүң да бала катары сезесиң. Лев Толстой айткандай, эгерде мугалим ишке болгон сүйүүсүн окуучулар менен бириктире алса, ал мыкты мугалим. Бул сөздөр мен үчүн менин педагогикалык ишмердүүлүгүмдө жол көрсөткөн маяк болуп калды. Ишанкулов Бахадыр Маматкулович 2012-жылдан бери Арт Эстет ийримин жетектеп келүүдө. Кечээ жакында эле «Мен кыргызстандык экендигиме сыймыктанам» аттуу кароо сынагынын республикалык турунда окуучусу Сапарбаев Адахан менен экинчи орунду камсыздоого жетишти. Бул да болсо агайдын эмгегинин натыйжасы, жетишкендиктери деп билемин. Ага чейин дагы бир топ онлайн конкурстарга катышып келди. ЮНЕСКО клубтарынын Казакстандагы өкүлчүлүгү менен анимация жанрында эки окуучусу ийгилик жаратты. Бахадыр агайдын окутуудагы жаңыча өзгөчөлүгү — бул индивидуалдык маршрут. Ар бир окуучуга ушундай индивидуалдык маршрут аркылуу жекече программа менен өзгөчөлөнгөн жерлери бар. Сүрөт технология сабактары боюнча секция жетекчиси кылып дайындаганыбыздан бери ал секцияны жетектеп келатат. Секция өзүнүн секциясында дагы баардык мугалимдер менен кеңири пикир алышып, аларга өзүнүн усулдук жардамдарын берип, мыкты иштерди аткаргандыгы бизге белгилүү. Сүрөт тартуу боюнча кызыгып, агай менен көп советтешет. Бул да болсо бул агайынын эмгеги. Агайга чоң рахмат, ушундай жаш балдарды тарбиялап, өстүрүп, мобу Бишкек шаарына алып барып, Баткен жана облус жана райондордо мелдештерге катыштырып баламды, биз аябай сыймыктанабыз ушундай сүрөт тартып, жакшы жетишкендиктерге жетишкендиги үчүн. Балам барган сайын мына өркүндөп, чеберчилиги арткандан кийин кичинекей баламды алып келип бердим, мына Сапарбаев Элхан деген. Бул дагы болсо жетишкендик деп ойлоймун. Балам мына үчүнчү жыл болду, уже результат көрсөтүп калды. Биз Эшанкулов Бахадыр агай менен YouTube тармагында 2 жылдан бери иштешип келебиз. Бул агай билимге умтулган, ар дайым өзүн өнүктүрүүнү каалаган инсандардын бири. 2 жылдын ичинде эки каналды 100 000 катталуучуга жеткирип, эки күмүш кнопка алдык. Андан сырткары азыркы учурда жаш балдар контентин дагы баштадык. Бул контентте агайыбыз аниматорлук ишин аткарат. Андан сырткары бул каналга мыкты мыкты сүрөттөрдү тартып, биздин командага өз салымын кошот. Өз билимимди, өз тажрыйбамды жайылтуу максатында YouTube платформасында атайын жаш балдар үчүн сүрөт тартуу каналын ачтык. Бул канал кыска убакытта 200 миңден ашуу катталуучу чогултуп, бүткүл дүйнө боюнча жаш балдарга сүрөт тартуунун ыкмаларын үйрөтүп келүүдөбүз. Ошондой эле бир гана сүрөт тартуу менен чектелип калбастан, азыркы заманбап программаларды үйрөнүп, анимация тармагында дагы жаңы канал ачтык. Ал каналыбыз жаш балдарга чет тилин үйрөтөт. One, two.